Жаш кезимде мен 40 Серке жайлоосунда элем. Ал жерге Талас элинен Түлөкабыл Баястан деген кишилер жылда келип конуп отурушат эле дейт. Баягы Түлөкабыл өзү Токтогул акын менен жакын санаалаш адам болгон. Айыл терең сайга конгон, айылдын маңдайында бир бийик чоку бар эле. Бир күнү Назаралы деген кишинин үйүндө кымыз ичип отурсак, эшиктен баягы Баястан кирип келип эле: «Токтогул ырдап атат, уктуңарбы?» — деп калды дейт. Баягы бар дугары менен үйдө отурган кары жаштын баары эшикке чыга калсак, Токонба маңдайдагы бийик чокуга жалгыз өзү отуруп алып эле ырдап атыптыр дейт. Ырдап аткан Токтогулду көрүп, баарыбыз аттарга минип бастырып калдык. Ошондо бастырып келаткан бизди карай Токон мындай деп ырдап калды дейт. Кыркалай тарткан чокунун кырдочунда турамын, таң торго болсом да Таласты укпай кудагың. Кыйнамадың оттоду 40 Серкенин тудагын, саамалдай жутат балдарың, саймалуу тууду булагын. Кошулсун деп добушум комузду күүгө бурадым, алдыма келген адам куда, ал ошоң амансыңбы, чырагым, деп Током ырдап бүткөнчө биз бастырып барып калдык дейт. Анан мен аттан түшүп барып, Током менен учурашып көрүшүп, акындардын салты боюнча Токонго мындай деп жооп кайтарып ырдап калдым дейт. Торбулуу жайлоо 40 Серке, торгоюм токо өз жериң, береги конгон көп айыл, берекелүү өз элиң. Байкабай калдык биз дагы булбулум Током келгенин, Баястандан кеп угуп, кырда турат деп угуп, эр токумду жайдакчан кыркалай чаптык ошондо биз 40 Серкенин төрлөрүн. Кубаныч болду мага даңа, токо кучактап сизди көргөнүмө. Жаркырап күлөт адамзат, жүрөктүн чери жазылса, жабыла көчүп эл конот, жайлоонун көркүң ачылса. Кабарыңды угуп эл келди, кадимки сиздей асылга, жалгыз келип калыпсың, жолдошуң жок кашыңда. Бизди бир аз сындадың бийик кырдын башында, эчки теке жүрүчү элең эң аска ташында. Эмиң эрбек болуп эриңиз, токо келдим бир күнү ачуу деп ырдап бүтүп, Токтогулду да айылды көздөй алып бардык дейт. Токоңду көптөн бери көрбөй сагынып калган эл а кишинин ырларынан, күүлөрүнөн угушту. Алаңгыча күн батып кетти. Ал кезде баз шамчырак өтө сейрек учур эле. Үйдүн ичи караңгы болгондо Токтогулга арнап союлган койдун эти бышып, табак тарта башташты дейт. Токон бир үч төрт аксакал менен төр жакта отурат эле, баягы койдун башын ошолорго тартты. Бир маалда Током баягы жанындагы аксакалдарды күлдүрөйүн деп, бас салынган табакты алып, андагы башты акырын менин алдыма жылдырып койду дейт. Ал кезде баягы кыз келиндерге боз үйдүн ичинен орун жок. Керегенин көзүнөн, чапанын этегинен тарткылашып эле, «Алымкул, өзүң эле жей бересиңби?» — деп турушкан эле. Алар баягы оюнчун каралаш кулагымдын кужурун алып бараткан соң, баягы Током алдыма койгон баштарга кармата бердим дейт. Баягы башты алган бойдон кыз келиндин баарысы маңдайды асканы көздөй чурулдашкан бойдон жөнөштү дейт. Током бир маалда эле жейин деп, караңгыда башты сыйпалап таппай калды. Мен оң жагымда отурат элем: «Эй, Алымкул балам, жана башты көрдүңбү?» — деди дейт. «Жок, айланайын, токо, көргөнүм жок», — десем, «Кандай эле көрбөйсүң?» — деп, капшыкта турган комузун алып эле токо мырдап кое берди дейт. О белгилүү берген аңдыса балам бешар каргача таскага, перзентимдей көрчү элем, пейлиңди менден таштаба, бейбаштык ишти кылбасаң, пейлиңди менден бурбасаң, бери жакка жылдырба, балам, бекитип койгон башканы, деп токо мырдаганда, баягы үйдүн ичиндеги кары жаштын баары дуу күлүп калды дейт. Ошондо комузумду алып, мен мындай деп жооп кайтарып атам дейт токомо: «Көтөрүп баккан атамдай көрөмүн сиздей асылды, көөнүңдү менден бурдуң деп көп кыйнаба жашыңды, көпчүлүктөн уялтпа, токо, көргөнүм жок башыңды», — десе, анда током атыккан. Мерген аңдыса, балам, алтар каргача таскага. Ардагымдай көрчү элем атаңдын көөнүн таштаба. Азыркың ишиң чоң уят менен артымдан жүргөн жаш бала. Атаңа пейлиң түз болсоң, жанагың алдыңа койгон башка дейт. Анда мен дейт, аралашып ар дайым токо мен артыңда жүргөн медериң. Башты систен жашырып, мен башкага кантип берейин? Жабыркап, токо, кайгырбаңа, бүгүн бир жоголгон башты төлөйт деп ырдап бүтсөм эле, током комузун алып эшикке чыкты дейт. Баягы током чыккандан кийин үйдө отурган кары жаштын баары чыктык. Бир маалда Токтогул башкалардын арасында чурулдашып баш жеп аткан кыз келиндерди карап, мындай деп ырдап атат дейт: Аралап барып кармайын азыр бекинген аска ташыңды. Арт жагынан тарткылап, силер алдапсыңар жашымды. Ачка калдың, атасың, алып келген кыздар башымды. Кыз келин кыйын амалың, кыялым буруп баланым. Чын эле доолап жатат деп силердин бүркөлбөсүн кабагың. Алым кул балам бериптир алтындай болгон кыз келин. Силердин аш болсун жеген тамагың.